Салам алейкум, урматтуу мекендештер! Шашылыш түрдө центрге жакын жерден, Фрунзе көчөдөн ушул там сатыкка коюлду. Баасын башында эле айтып коеюн, болгону 40 000 доллар, туугандар. Анда эмесе жакшы райондон, золотой квадраттан там издеп жүргөндөр, участок издеп жүргөндөр, анда эмесе бул видеону көрүп туруңуздар. Мен турган көчө мынакей, Фрунзе көчөсү, Бердике баатыр, могу светофор, Кирова көчөсү, туугандар. Кирова көчө менен келип эле күн чыгышты көздөй жүргөндө оң тарапта алтынчы үй, 304 даректе. Бул жакта кыздар себаты бар. Центрге болгону 1 километр ашып кетсе, бул Бердике баатырдан дагы 104 маршрутка тынбай, баймабай каттайт. Кирова көчөгө чыксаңыздар дагы таксилер, маршруткалар тынбай каттайт. Инфраструктура аябай жакшы жерде. Номер 7 мектепке, номер 6 мектепке, номер 9 мектепке, базарга, баардык жерге жакын. Бир бизнес кылам десеңиздер дагы, караңыздар, жолдон воротага чейин автопарковкасын караңыздар кененин. Анда эмесе мен үйдүн ичине кирем, видеонун аягына чейин көрүп туруңуздар. Арзан там издеп жүргөндөр да көрүңүздөр. Бул тамга жашай берсе дагы болот. Келечекте бузуп туруп жакшы там салам десеңиздер дагы, чынында эле ыңгайлуу. Жакынкы күндөрү центральный канализация кирет деп атат экен. Участоктун жалпы сотыхы 6 сотых, күн чыгыштан күн батышка 20 метр, ал эми түндүктөн түштүккө 30 метр. Огородунда малиналар өстүрүлгөн, өрүк, алкорлор өстүрүлгөн. Бул жагында тоокканасы, навес, бастырмалары, чакан склад сарайлары менен. Бисмилла, үйдүн ичине кирип атабыз. Киргенде эле мынакей бут чечер жери, сол жагында кухнясы, кыргыз печкасы, суулары киргизилген. Бул жагында дагы бир холу, отуруп телевизор көрө турган бөлмө. Кийинки жагын өтөбүз. Бут жерден сол жагына мынакей санузел, душевая, баары киргизилген. Андан кийин мынакей чоң тамга кирип атабыз. Бисмилла. Киргенде чоң коридор, сол жака бир бөлмө, бунун ичи дагы кенен экен. Андан кийин түз киргенде узун залы, бул жерде контрамарка бар экен. Туугандар, шашылыңыздар, ушундай жакшы райондон үй издеп жүргөндөргө да жөнөтүп коюңуздар. Видеого лайк басып коюңуздар. Кимге кызыктырса, төмөндөгү номерге чаласыздар.